ар бир сүйлөгөн сөзгө, кылган кыймыл аракетке, кармаган нерсеге, кылган ишке жооп бере турган күн келет. Аллах Таала Нур сүрөсүнүн 24 аятында: "Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun." Эртең кыяматта булардын тили, колу, буту булардын эмне иш кылгандыгына күбөлүк өтөт дейт. Тилибиз бизге каршы сүйлөткөн: "Мени менен жалган айтпадың беле" деп. Мени менен гыйбат кылбадың беле? Мени менен алдабадың беле" деп. Колубуз: "Мени менен кармабадыңбы? Мени менен урдабадың? Мени менен албадыңбы? Путубуз: "Мени менен басып барбадың? Мени менен теппедиңби? Мени менен алып качпадыңбы" деп. Ал жерде дагы андай кыла коем, мындай кыла коем, шустурийлик кыла коем, ал эрежелер өтпөйт. Ал жерде жараткан Аллах Тааланын астына барганда эрк дене мүчөлөрдө өзүндө болбой калат. Бүгүн путубуз бас деген жака басат, колубуз карма дегенди кармайт, тилибиз сүйлө дегенди сүйлөп атат. Бирок ал жерге барганда Аллах Таала Ясин сүрөсүнүн 65 аятында айткандай: "Алявма нахтиму ала афвахим ва тукаллимуна айдихим ва ташхаду аржулухум бима кану яксибун." Бүгүн мен алардын тилдерине печат басам. Тилдерин бүгүн мөөрлөп коем. Тилдерине бүгүн пломба басалам. Тилдери сүйлөй албай калат. Тилдерин кишендеп коемун. Тилдерин замоктоп коемун. Жаап коем, бурондоп коемун. Ва тукаллимуна айдихим, колдору сүйлөйт. Ва ташхаду аржулухум, путтары күбөлүк өтөт. Бима кану яксибун. Тиги дүйнөдө, тилүү кезинде бүгүн мекендешим. Эмне кылгандыктарын ошондо тилибиз, путубуз, колубуз айтып берет экен. Келгиле. Рамазан айында чыныгы орозону кармайлы. Чыныгы орозо бул жеп ичкенден гана тыйылуу эмес, балким тилибизди, колубузду, кулагыбызды арамдан тыйылуу. Мына ошол биз сиздер менен тилдин орозосун бир канча күндөн бери сүйлөп келатабыз. Бүгүн дагы мына ошол тилдин орозосун улай Аллах Тааланын мына ошол Кур'андагы кээ бир эскертүүлөрүнө токтолуп атабыз. Пайгамбар sallallahu aleyhi ve sellem aytat: "İza asbaha ibn Adam fa innal a'da'a kullaha tukaffiru al-lisan fataqul ittaqillaha fina fa innama nahnu bika." Күндө таң аткан учурда дене мүчөлөр, кол, бут, кулак, көз тилге кайрылат экен. Тил, жөн жүрчү, биз сен аркаңдан балага калып атабыз. Биз сени ээрчийт экенбиз. Сен жаман сүйлөп койсоң, биз бала кылат экенбиз, азапталат экенбиз. Жакшы сүйлөсөң, акчылык өтүн. Шу өзүңө этият болчу. Фаин истакамта истакамна. Сен түз болсоң, биз түз болот экенбиз. Вайни важажта и'важажна. Сен кыйшайсаң, биз да кыйшаят экенбиз. Тил бүгүн кечке чейин биздин акыбызда этият болчу. Сен сүйлөп коет экенсиң, пут азап чегет экен. Сен сүйлөп коет экенсиң, кол азап чегет экен. Сен сүйлөп коет экенсиң, дене мүчө азап чегет экен. Күндө дене мүчөлөр чогулуп алып, чогулуш кылып, эртең менен тилге кайрылат экен. Тил, бүгүн жөн жүрчү деп. Абайлачы, сен айыңнан биз тозокко түшүп калбайлы деп. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер орозо кармаганда тилдин дагы орозосун кошо кармаганды жараткан Аллах Таала баарыбызга насип кылган болсун.